Senin kukrogunda bu janagı nadandıktan, karangılıktan bolgon adamdar ушундай bir nadandıktan, karangılıktan olan bir tarlık bolukta. Kibir adamdar var. Bayağı ошол karangı bolgonduktan, nadan bolgonduktan, imansız bolgonduktan kukrogu kızılıp, sığılıp, keng dünyaya batpay, tegeregimde jakşı adamdardı jaktırbay, astında turgan nersenin bardığı jaman görünüp, kukrogu sığılıp, kızılıp kalan adamdar boladı. Paygambarıbız ушундай нерсе болбостон paygambarıbızdın kökürögün biz açıp koyduk ka dep atat. Ошондой nadandıktan olan bolgon bir karangılık senin kökürögünde bolboyt dedi. Kebir adamdar bar ошол bilimsizlikten olam, nadandıktan olam, imansızlıktan olam kökürögünde janandai kısılıp sığılıp ketet de eş yerge batpay. Senin kökürögünde andai bolboyt. Biz senin kökürögün üçün açıp koyduk ka dedi. Arabtarda ошондой adat bar eken, alarda da bizdin elde dele ошондой айтылат. Бул көкрөгү кең дегенде максат ал адамдын ушунчалык кубаттуу көп кыйынчылыкты көтөрө алган көкрөгүнө бүтүн дүйнө батып кете турган кыйынчылыктын кандай болсо дагы чыдап көтөрө турган сабыр кыла турган жумшак бирок ошол эле учурда кубаттуу дагы адамга айтыла турган сыпат экен да. Бул биздин элде деле ошондой. Ой, бул эми ушул кээ бир адамдарды биз айтабыз. Жергандык көтөрүп жүрөт ушул адамды билбейт. Ошондой жер көтөрө албай тургандай адамды көтөргөн кээ бир адамдар бар го. Энеси мисалы. Баланын энеси, атасы канчалык болбосун иштен чыккан ири жылан деп эне байкуш баланын кандай гана кулк мүнөзүн, анын адепсиздигин, анын кыялын эне көтөрөт да. Ушул учурда эненин көкөрөгү бала үчүн ошончолук кенен. Al dünyaya batpagan bala, hiçbir aybanatka jakpagan bala, enesine jagat, enesinin kökürögüne batat. Ушундай biz bayağı bir enenin bir adamdın kökürögünün kengdigin çagıldırganda şunu dep aytabız da, şunu düşünebiz. Bu paygambarıbızdın dagı sallallahu aleyhi ve sellemdin kökürögün kudayım ушунчалык кенен кылып койгон экен, жанагынчалык кафирларга даават кылып, аларды динге чакырып, иманга чакырып, алардын берген ызасына, айткан ыза кылган сөздөрүнө, койчу, мамилесине, шылдыңдаганына бардыгына пайгамбарыбыздын көкүрөгү кеңен эле. Эч бирине теңелбейт эле. Пайгамбарыбыздын көкүрөгүн Кудай ошентип кенен кылып койгон. Мунун бардыгы демек пайгамбарыбыз дайыма ортунан күлкүсү төгүлүп, адамдарга караса, жылмайса, нафсиси дайыма ушу көкүрөгү ачып, жайдары болуп бул телегейи тегиз адамдай пайгамбар жүрөт эле да. Мунун себеби Алла Таала ушул Куранда, ушул аятта алам нашрах лака садрак биз сенин көкүрөгүңдү ачып койбодукпу? Көкүрөгүңдү иман менен, хикмат менен, иман нуру, пайгамбарлык нур менен кеңейтип койбодукпу? Деп Алла Таала пайгамбарга айтып атат. Муну эстеп укканда пайгамбарыбыз чындап мени Кудайым ушундай кылды. Көкүрөгүмдү ушунчалык ачып койду. Şunday sıfatlardı bergen bana Kuday boldu dep. Peygamber uzun şunu Kuday'dan bergen şunday çoğun jakşılığın ebegeysiz çoğun nimetti estip Peygamber uzun Allah Teala'ya şükür kıldı. Bu Peygamber kılgandayı şükürdü biz kılalbayız.